Президент Садыр Жапаров бүгін КМШ парламенттер аралық ассамблеясының жиынына қатысу үшін өлкөгө келген Россия Федерациясының федералдық жиынының Федерация кеңешінің төрайымы Валентина Матвиенконы қабыл алды. Кыргыз-Россия кызматташтыгынын бир катар актуалдуу маселелери, анын ичинде эки өлкөнүн парламенттер аралык байланыштарын өнүктүрүү боюнча пикир алмашуу болду. Мамлекет башчысы Валентина Матвиенконы жылуу кабыл алып, кыргыз-орус мамилелери оң динамикага ээ экенин жана жашоонун дээрлик бардык чөйрөсүн камтыганын белгиледи. Эки өлкөнүн мамилеси стратегиялык жана союздаштык мүнөзгө ээ. Бул контексте президент Россиянын президенти Владимир Путиндин Кыргызстанга жакында болгон расмий сапары эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүүгө маанилүү түрткү болгонун баса белгиледи. Мамлекет башчысы парламенттер аралык кызматташууга токтолуп, Валентина Матвиенконун жеке колдоосу менен парламенттик дипломатия эки жактуу өз ара аракеттенүүнүн маанилүү каналына айланганын баса белгиледи. Жетекчиликтин жана депутаттардын деңгээлинде туруктуу байланыштар сакталууда. Өз кезегинде Валентина Матвиенко россиялык тараптын өз ара кызыкчылык туудурган бир катар чөйрөлөрдө кызматташууну мындан ары кеңейтүүгө жана тереңдетүүгө кызыктарлыгын баса белгиледи. Бул контексте ал Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы өз ара соода жүгүртүүнүн өсүшүнүн оң динамикасын белгиледи. Ошондой эле Валентина Матвиенко президент Садыр Жапаровко өлкөдө орус тилин колдоого алып жаткандыгы үчүн ыраазычылык билдирип, эки өлкөнүн жетекчилеринин демилгеси менен Кыргызстанда 9 заманбап кыргыз-орус мектебин куруу сыяктуу ийгиликтүү долбоор ишке ашырыла турганын баса белгиледи.